саламатсыңарбы балдар биз бүгүн эфирде алтынчы класстардын физикалык географиясы боюнча сабагыбызды баштайбыз биздин бүгүнкү сабагыбыздын темасы табигый қырсықтар, жаналардың келіп себептері. Біздің мақсаттары, қырсықтар алардың түрлері, жана алардын келип чыгуу себептери биздин бүгүнкү сабактын максаттары табыгый кырсыктар алардын түрлөрү жана табыгый қырсықтардың келіп чыгыш себептері жөнүндө маалымат аласыңар табигый кырсыктар болуучу аймақтарды картадан таап карта менен өз алдынча иштөөнү үйрөнөсүңөр анда эмесе балдар өзүңөрдүн жаныңарга қалем сауыңарды жана дептеріңерді алып керектүү маалыматтарды жазып олтургула ошондой эле картадан ә, керектүү жерлерді таап иштөөнү унутпагыла табигый кырсык деген эмне табигый кырсык бұл қапысынан болып, адам баласының аракетине баш ийбеген табияттын алаамат кубулуштары Табығы қырсықтың түрлөрү көп алар жер титирөө түрі, жанар тоонун атылышы қары көчкү жер көчкү нөшөрлөгөн жамгырлар кургакчылык токойлордун өрттөнүшү чагылгандын түшүшү катуу куюнду шамалдар жер алдындағы суулардын көтөрүлүшү селдер жана цунами толкундары булардын ичинен балдар жер титирөө менен жанар тоонун атырылышынын чыгыш себептери бул жердин ички бөлүгүндөгү болгон процесстерге байланыштуу мына ошондуктан біз жердин ички бөлүгүн карап алалы бул сүрөттө көрүнүп тургандай жердин ички бөлүгүндө ядро жайгашкан ядро ички ядро жана сыртқы ядро деп бөлүнөт ядро маанча менен чулганган мантия дагы экиге бөлүнөт астыңкы мантия жана үстіңкі мантия деп мантиянын үстінде жука жер қыртышы жатады. жер қыртышы дагы экиге бөлінеді. Материктік жер қыртышы жана океандық жер қыртышы деп жана жердің ички бөлігіне жылған сайын басым жоғарылап, жана температура да жоғарылайды. мисалы манчада температура 1000 градустан 2000 градусқа чейін жетсе ядродо температура 5000 градустан 6000 градусқа чейін жетет ал балдар сүрөттө көрініп тұрғандай, үстүңкү манчаның бөлігі астаносфера деп тұрады. Астанасфера балдар бұл үстүңкү манчаның эле бір бөлігі аны грек тілінен которгондо күшсіз, алсыз шар дегенді билдирет астаносфера негізінен магний менен кремнийден тұрады, жана анын қалыңдығы элүү метрден жүз метрге чейин жетет жана алсыз шар деп аталышынын себеби мантиянын башка бөлүктөрүнө караганда бул чоюлчак ийилчек же болбосо пластичный деп коет балдар чоюлчаак ийилчээк бөлүгү мына ушул сферада литосфералык плиталардын фундаменти жайгашкан ал эми литосфералык плита деген эмне экендигин эсибизге салсак балдар Литосфералық плита бұл жердің кыртышын толугу менен жана үстүңкү мантиянын бөлүгүн камтыйт бул чоң чоң блоктор литосфералық плита деп аталат литосфералык плиталардын калыңдыгы ар кандай алтымыш километрден жүз километрге чейин жетет плиталар материктік жер кыртышын жана океандық жер кыртышын да камтыйт азыркы геологиялык доордо плита бар Алардың ә, чоңдору картадан көрініп тұрғандай евразия литосфералық плитасы тынч океан литосфералық плитасы индо австралия литосфералық плитасы африка литосфералық плитасы антарктида литосфералық плитасы түндік америка жана түштік америка литосфералық плитасы демек балдар ушул литосфералық плиталардың фундаменти астаносферада жайгашкандыктан же болбосо чоюлчаак ийилчек жылмышчақ болгон астаносферада жайгашкандыктан литосфералық плиталар ар дайым бир орунда турбай жылып турат Бұл жылып туруунун натыйжасында эки плита кезигишкен мезгилинде алардын ортосунда түртүлүшүү болот түртүнүшү тартылышуунун натыйжасында жердин кыртышында жер титирөө менен жанар тоолордун атылышы байкалат мисалы сүрөттө көрүнүп тургандай эки материк кыртыштуу плиталар кезиккен мезгилинде ә, мында түртүлүшүү болот дагы натыйжада катталыштар жыйрылып жогоруга көздөй көтөрүлөт дагы ошол жер кыймылдуу участок болуп жер титиреп натыйжада бийик тоолор пайда болот андан кейін литосфералық э, егерде океан литосфералық литосфералык плита менен э, материк қыртышты литосфералық плита кесиккен мезгілінде анда океан қыртышты литосфералық плита материктік қыртышты литосфералық плитаның астына терең иіліп кирет натыйжада ушул жерлерде океандардың терең қо, ко, қобылдары пайда болот жана ушул эле жерлерде жер титирөө жана жанар тоолор көп болот мына бул картадан көрүнүп тургандай балдар 1963 жылдан мезгілге жылдан азыркы мезгилге чейинкикаа e, картаны карай турган болсок капкара e, боек болуп тургандар булар жалаң жер титирөөнүн эпицентрлери жана ошондой эле жанар тоолор атырылган аймактар картадан көрүнүп тургандай Бардығы e, бардыгы литосфералык e, плиталардын e, чек арасына дал келгендигин көрүп жатабыз ал эми Бұл жерден материкті материкті кыртыштуу литосфералық плитасынын евразия литосфералық плитасы менен индо австралиялык литосфералык плитасынын түртүлүшүүсүнүн натыйжасында евразия материгинин түштігінді альпы қырқа тоолорунан Гималайға чейінкі бейік тоолор пайда болған жана натыйжада ошол жерлерді дағы жер титирөөлөр болып жанар тоолор атырлады экинчи курчу экинчи алкак бул тынч океан оттуу курчоосу бул жерде дагы байкап турганыңардай төрт литосфералык плитанын ә, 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 материк кыртыштуу төрт литосфералык плита ошондой эле океан кыртыштуу литосфералық плитанын ортосунда ортосунда түртүлүшүүсүнүн натыйжасында тынч океанында ушундай чек араларында жер титирөөлөр көп болуп жанар тоолор атырылгандыгын бул картадан көрүп турабыз мына ушул эле жерлерде океандардын эң терең коо кобулдары жана жер титирөө менен жанар тоолор көп катталат жер титирөө балдар адамдардын жашоосуна көптөгөн кыйроолорду адамдын өмүрүн кыюуну алып келет мисалы алардын айрымдарына токтолсок ашхабад шааынын шаарында бир миң тогуз жүз кырк сегизинчи жылы күчү жети бүтүн ондон үч баллга жеткен жер титирөөдө отуз миң адам каза болгон Арменияның Спитак шарында 1988 жылқы күчі 10 балға жеткен жерті түрөді 25 мүн адам қаза олған. Ошындайлы, Японияда 2011 жылы күчі 9 балға жеткен жерті түрөді 15 мүн 896 адам қаза олған де 1960 жылы күчі e, 9 жарым балға жеткен жер түтіреді 6.000 адам қаза олған. Гаитиде 2010 жылы күчі 9 балға жеткен жер түтіреді 222.570 адам қаза олған. Ошында елі Қырғыстандағы литосферал клитасын жайғашқандықтан ал жерде дағы жер түтірелер көп қатталады. Бұл жерде Алай району Нұр айылы 2008 жылқы жерді түрі 75 адам қаза олған. негизи жер титирөөлөр күнүгө жылыга миңдеп саналат миңдеп болот ал эми күнүгө үч жүз төрт жүзгө чейин жер титирөөлөр катталат мына бул болгон жер титирөөлөрдү кайра эле жер титирөөнүн эпицентрлеринен карай турган болсок ашхабаддагы болгон жер титирөө армениядагы болгон жер титирөө япониядагы болгон жер титирөө чилидеги болгон жер титирөө гаитидеги кыргызстандагы болгон жер титирөөлөр бул картадан карай турган болсок баардыгы литосфералык плиталардын чек араларында болгондугун көрүп жатабыз эми балдар силерге текшерүүчү тест кыскача тест литосфералык плиталардын кыймылынан кайсы табыгый кырсыктар болот а жер көчкү кар көчкү б варианты жер титирөө жана жанар тоонун атылышы в варианты токойлордун өрттөнүшү г варианты боронду шамалдар анда өз өзүбүздү текшерип алалы литосфералык плиталардын кыймылынын натыйжасында жер титирөө менен жанар тоонун атылышы болот жанар тоо атылгандан кийин балдар көбүнчө конус формасындағы тоу пайда болот жанар тоо атырылганда кара түтүндөрдүн чыгышы ошондой эле оттуу чоктордун ә, чыгышы бул болсо жердин ички бөлүгүндө ә, температуранын жогору экендигинин далили ошондой эле жанар тоо атырылганда дагы адамдарга көптөгөн алып келет мисалы анын бирине токтолсок евразия материгинин түштүгүндө индонезия аралдарындагы кракатау вулкандын атылышы Кракатау вулканы 1883 жылы атылған мескілінде бір эле учурда жанар тоо атырылып жана жер да титиреген тогуз баллга жеткен жер титирөө да болгон ошондой эле бийиктиги 42 метрге чейін жеткен цунами толкундары пайда болгон Бұл жер бұл жанар атылышынан адам қазау болгон Бұл жанар тоонун атылышын байқасаңар жер титіреп, цунами толқындары да пайда болып атат демек кээде жанар тоо атырылганда жер титиреши мүмкүн ошондой эле жанар тоо жер титиреген мезгилде жанар тоолордун дагы мүмкін. мүмкүн ушул индонезиядагы кракатаа вулкандын атырылышын экинчи дүйнөлүк согуш мезгилинде японияга ташталган нагасаки шаарына ташталган атом бомбасынын күчү менен окумуштуулар теңештиришет бул болсо парикути вулкандар Андай бұл бул жерден биз көрүп тургандай балдар бұл цунами толкундары биз жогоруда айттық, цунами толкундары дагы кээде жер титиреген мезгилде жана жанар тоо атылган мезгилде дагы цунами толкундары пайда болушу мүмкін бул толкун кантип пайда болот бул пайда болгондо суу океан суусу жээктен бир минутадан он беш минутага чейин тартылат суу канчалык жээктен алыс тартылса ошончолук бийик цунами толкундарын күтүүгө болот цунами толкундары дагы адамдын өмүрүнө көптөгөн кырсыктарды алып келет курулуштар талкаланат адамдын өмүрлөрү кыйылат ошондой эле кийинки табыгы кырсык бул жер көчкү жер көчкү балдар бул оортук күчтүн таасиринен тоонун капталы менен тоо тектеринин жылышы көбүнчө тоо капталдарында тоолуу аймактарда борпоң тоо тектеринен турган тоо капталдарында болот дагы жаз мезгилинде тоңдун тез эришинен ошондой эле атмосфералык жаан чачындардын көп түшүшүнөн дагы ә, жер көчүшү мүмкүн бул дагы көптөгөн кырсыктарды алып келет кар көчкү кар көчкү дагы тоо капталдарынан кардын тоо тектердин төмөн көздөй өз, жылмышып түшүшү кар көчкү дагы көбүнчө тоолуу аймактарда болот кар көчкү ә, адатта кыш жаз мезгілінде, қардың массасы қышында қар көп жаға мезгілінде, тоның қапталында қармана албай қалған массасы жогорулап қармана албай қалған кезінде тоонун етегін көздөй жылып түшөт Бұл жер көчкү дағы жана қар көчкү дағы экөө тең кээде жер титірегенде, ошондой эле жанар тоо атырылган мезгилде да болушу мүмкүн андан кейінгі қалған ә, табығы қырсықтар, мисалы ә, нөшөрлөгөн жамгырлардын болушу кургакчылыктардын ұшындайлы ошондой эле токойлордун өрттөнүшү бұлардың бардығы климаттығы өзгөрүүлөр менен Біз биз билебиз балдар жылдан жылға абаның температурасы жогорулап атады. Ақырқы, 130 жылдың ішінде температура 1 градуска чейин жогорулаган натыйжада абада кармалган газдардын тең салмактуулугу жоголуп парник газдары көбөйүп жатат парник газдары деген кайсылар парник газдары булар көмүр кычкыл газы метан азот кычкылы булардын бардығы абанын температурасынын жогорулашына абанын жылууланышына алып келип жатат дагы натыйжада токойлордун өрттөнүшүнө алып келип жатат бул сүрөттөрдө көрүнүп тургандай австралиядагы эки миң он тогузунчу жылы июнь айында башталган токойлордун өрттөнүшү ошондой эле амазонка токойлору биз билебиз балдар амазонка токойлору бул дүйнөдөгү эң чоң токой аянттары мунун дагы өрттөнүшү эки миң он жылдын июнь айларында башталды болгон андан кийин россия федерациясында дағы, сибирдин аймағындағы, токойлордун өрттөнүшү дағы, бул климаттагы өзгөрүүлөр менен кургак жана ысык болушу менен натыйжада токой өрттөнүп зор аянттар өрттөнүп жок болду мунун натыйжасында токойлордун өрттөнүшү менен кайра эле абага көмүр кычкыл газы жана башка метан ө, азот газдары көтөрүлүп климаттын жылууланышына шарт түзүп жатат ошондой эле балдар абада жылдан жылга жылуулануунун натыйжасында уюлдагы муз мөңгүлөр ә, муздар ошондой ә, эле тоонун чокуларындагы муздардын эриши дагы мен айтар элем бул дагы табигый кырсык деп анткени муздардын ээриши менен океандын суусунун деңгээли жылдан жылга көтөрүлүп жатат ал эми океандын суусунун деңгээли көтөрүлсө материктин жээк жактары суунун астында калат ошондой эле көптөгөн аралдык кичинекей мамлекеттер суунун астында калып адамзаттын алдында көп коркунучтарды алып алып мүмкін. мүмкүн ошону менен балдар биз бүгін силер менен табиғи қырсықтар жөнінде түшүнүк алдык Сілерге берилчү тапшырма табиғи қырсықтар деген эмне анын қандай түрлері бар экенин дептеріңерге жазып алғыла ошондой эле табиғи кырсыктардын болушу кайсы процесстер менен байланыштуу экендигин эсиңерге салып ал жөнүндө дагы дептерге жазгыла контур картага болсо аракеттеги жана өчкөн жанар таап түшүргүлө аракеттеги жанар тоолорду кызыл жылдыз менен өчкөн жанар тоолорду кара жылдыз менен белгилегиле ал эми аба ырайына байкоо жүргүзүүчү дептериңердин графасына жаратылышта болуп жатқан табигый қырсықтарды жазып түшүргүлө ошону менен балдар биз бүгін алтынчы ә, класстардын физикалык географиясы боюнча сабагыбызды аяктадык емкі көрүшкөнгө чейин сақ саламатта болгула